Ош шаарындагы Сулайман Тоо тарыхый археологиялык музей комплексинин жамааты жетекчилигине нааразы. Жамааттын айтуусуна караганда 7 жылдан бери топтолуп келген жара жарылып отурат. Комплекстин директору Абдырайым Тойгонбаев 2010 жылдан бери коллективти жетектеп келет. Музейдин жамааты Абдырайым Тойгонбаевдин дарегине бир топ нааразылыктары бар. Жүзгө бир аз жетпеген жамаатта 30га жакын илимий кызматкер иштейт. Анын 25 Оштогу музейде. Кызматкерлердин көпчүлүгү акыркы мезгилде илимий эмес чарбалык кызматкерге айланып, короо тазалап, чөп оргонго көп убакыт кетип атканын билдиришти. Бул деле мейли эле, чөптү өзүбүз деле чыгып оруп жүрөбүз музей үчүн. Маселе мында деле эмес, ал жетекчибиздин бизге болгон мамилесинде, дейт музейдин кызматкери. Наразычылыгыбыз ушул директордун кылык жоруктарына, анын ушундай коллективди кордоп жибергенден эле чыгып жатабыз. Анан бунун чындап мен өткөндө да айтканмын. Чындап текшерген адам болбой жатат мунучу. Мен билем Абдырайым Исакович айтып аткандыр. Булардын илимий деңгээли жок, же болсо андай мындай деп. Кудайга шүгүр, кааласаңыздар кирип биздин ишибизди, жазган илимий макалаларыбызды, аткарып аткан иштерибизди текшерсе болот. Негизи ошол кишинин илимий иши жок деп эсептейм мен. Ишке киргенде да кээ бир адамдардан чай пул сурайт деген дооматтарга ар кимдин өз чындыгы бар демекчи, музейдин директору Караманча каршы пикирин билдирди. Бизге келсе мен сүйүнөмүн. Себеби бизде текучесть камыда жылында 50ге жетет. Келет, кетет, келет, кетет. Бизде турбайт. Бизде жаш кыздар кимиси келсе биз сүйүнөбүз. Биз даже менин отдел кадрымдан сурасаң, постоянно неме берет. Бул жергечи специалист жетишпейт. Биз келгенине сүйүнөбүз. Келип кете берет бизде текучесть чоң. 3000, 4000ге башты отурбайт. Жаш кыздарды Аста Америкага дээр барып келди, берге тийди, кетти. Мына тоодо экскурсоводдор бар болот. Мен бул жаш кыздар өзү зорго буйыл бүтүп атса, ошолордон пул сурайынбы? Музейдин биринчи кабатында көргөзмө залын куруу максатында ал жердин тосмо дубалдары бузулуп, эң керектүү делген желдетүүчү шахталар кыркылганына музейдин жамааты нааразы. Анткени жай саратанда музейдин ичиндеги микроклимат бузулуп, температура жогорулап, экспонаттардын сакталуусуна зыянын тийгизүүдө дешет. Желдетүүчү шахтанын кыркындыларынан директор таштанды жасоочу урналарды жасатып, тоонун аймагына койдурган. Ал эми музейде желдетүүчү система жок, айрым бир нымдашкан экспонаттар сыртта көлөкөдө кургатылып жатыптыр. Жүндөн жасалган экспонаттар күйө түшүп, көпөлөк басып кеткенин айтышат музейдин кызматкерлери. Көпөлөк толо турган болсо, бизде өз баягы дезинфекция кыла турган эмеси бар. О беркини баягы кылды деген о фонтандан кеткен бир кыдуу сыдуу болот го баягы иштетип тур. Фонтанга барып муздат, пресоветский система, ал давно иштеген жок. Мындай видеонаблюденияларды мындай карасаң, эгер бир чымын болсо эм көрсөтөт да. Ушту сразу жылына 4-5 жолу бухгалтериядан акча бөлүнүп, шашки коюп, ким защита болот. Химический баягы дары препараттарды коюлат. Ошентип сактап келебиз. Кызматкерлердин айтуусунда жетекчинин кол алдындагыларга болгон мамилеси да сыйга татыктуу эмес. Мен деле анан акыры чыдабай калдык. Баягы боюнда бар аялды боюңдан алдыр эгер керек болсо. Жакшы сөздү, жакшы мамилени кааласаң аборт кылдырып келесиң. Демек бул боюнда болгондо да жаман көрөт экен. Бул агайчы. Андан кийин буну эми бул ушуну берип коюңуздар. Ушул нерселердин баары чындык. Буну агай жүрөгү менен сезип турат. Кайсы бети менен калп деп айтып атканына мен Кудайга салдым. Айнан айын андай дешкен менин акым жок. Ал мен тууганым беле мени аборт кылдыргудай деп. Просто наговаривает, жөн эле сөздөр. Андай факт болушу мүмкүн эмес. Эмнеге мен аборт кылдырды? Эмне акым бар? Кандай акым бар менин? Мындай болгон эмес. Мындай болгон эмес. Коллективдин ичинде ар түрдүү мүнөздөгү адамдар иштейт. Алардын ынтымагын сактап, бирүү бирөөдөй кылып бекем кармоо жетекчинин иши эле. Азыр андай нерсени биз көрө албай жатабыз, дейт музейдин башкы сактоочусу. Биздин директордун андай немеси жок. Бул директор мындай ынтымак чакырганда кайра бөлүп жиберген касиети мага жакпайт да. Анан башка адамдарды басмырлап, анан меники туура, силерди андай кылгыла деп эмне мындай сен оюңду ичиңдеги оюңду айткан директор айткан тартынабыз да бизчи коркобуз. Себебини кыйкырып сүйлөй берет экенсиң, мындай болот экенсиң деп кыйкырып бизди басмырып салат. А майли болуптур деп мына сизде болгон тааныштарыбызды айтаткан сөздөрүбүздү директор ачык айта албаганыбыз өзүбүздүн да күнөөбүз болчу айта албайбыз да. Эми чара колдонбосо все равно как директор мен тартип тоңдошум керек да туурабы внутренний тартип жок бирок сиздикин айтып атат сиздикин айтып атса кызык экен биз тойлордо болобуз ар кандай ситуация болот туурабы коллектив чоң неберелүү болушат куда сөөк болушат бардыгы туурабы Мына ушундай чубактын чуусундай чубалган дооматтардын учу түгөнбөйт. Алдыда жамааттын директор менен мындан аркы иштешүүгө ниети жок. Ал эми директор анын иштен кетишине кызыктар күчтөр бар экенин, кол алдында иштегендер кимдир бирөөнүн мурда иштелген технологиясы боюнча тополоң салып атканын баса белгиледи. Музейдин жамаатындагы кырдаал мындан арыда биздин көзөмөлдө болмокчу. Алымбек Апызаков, Кудайберди Дыйканов, Ош 1-ж